Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 30-июнь 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге юго востокто жайгашкан, Бийиктик курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн мына ушундай жаңы домдун экинчи кабатынан сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Документтери баардыгы так, ремонтко жазында эле берилген. Сиздер деле келип, кадимкидей ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Мен турган жер юго восток, Насырдин Исанов көчөсүнүн боюнда турам. Асфальт болуп бүткөрүлгөн көчөлөр. Так, бул жак болсо Карла Маркс деген мектеп, востоктогу ошол мектепке ориентирди аласыздар. Ошонун эле, кудай буюрса, бет маңдайында жашап каласыздар, туугандар. Стройкомпания Бийиктик. Ушул домдун ортоңку подъездинде, экинчи кабатында сатылуучу квартирабыз турат. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Келүү жолун түшүндүргөнчө квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, экинчи кабатка чыгып, эшикти ачып, кирип келе бересиздер квартирага. Экинчи кабат, эки бөлмөлүү квартира, планировкасы сквозной, аянты канча деди, 79,5 квадрат метр, өтө кеңири. Ремонтко жазында эле берилген. Сиздер деле келип, кадимкидей ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Отопление центральный, билбегендер үчүн. Так, ушундай. Азыр ошондо квартирага мына жактан кирип атасыздар. Киргенде бул жак ажаткана, бул жак душ. Мен мына сол тараптагы бөлмөдөн баштай берейин. Бул гостиный, кудай буюрса. Мына, көрдүңүздөрбү, ылдый тарабы наливной пол болгон, дубалдары кумшубак, электромонтаж бүткөн, айнектери, эшиктери пластик. И плюс мына жакта балкону бар экен. Кийин пластик менен тосуп, закрытый кылып койсоңуздар болот же ошол бойдон калтырып койсоңуздар болот. Айнек терезелер ошо чоң Исанов көчөсүн карайт. Так, бул жака өтөбүз эми. Бул кухня экен. Себеп дегенде мына газ бар, баардыгы жакшы. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баары тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жактан ошо домдун арт тарабы, Ак Буура дарыясы, Фрунзенский тарап, баардыгы көрүнүп турат. Жакшы. Бул жак болсо ушундай болуп калат. Бул жака родительский болуп калат экен. Айнек терезелери бар, отопление түтүкчөлөрү чыгарылган, баардыгы сонун. Бул жак ошондо родительский спальня, туугандар. Так, бул жак, уху, мына душ экөө чогуу окшойт, ажаткана менен душ. Же эми карап көрөсүздөр, отдельно деле кылып кое берсеңиздер болот. Мына, а жок, туура эле экен, ажаткана, душ экөө чогуу экен, туугандар. Адаштырып алыптым, кечиресиздер. Мына, көрдүңүздөрбү, ичи өтө чоң. А жок, ал душ болсо, мына жакта ажаткана экен. Мен дагы азыр квартираны көрбөй эле сразу тартып баштап атам, туура түшүнөсүздөр. Бул жак ажаткана, мына жак душ экен киргенде. Болду. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 880 доллардан бааланды. Болор баасы, андан бир сом дагы түшпөйт экен. Ошону дагы айтып кой деди. Баягы чалып убара болбоңуздар, туура келсе чалып келип көрөсүздөр. Эми балким түшүрүп берип калат, бирок болуш деди. Квадрат метри 880 доллардан. Ээсинин номери жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик.